Assalamu alaikum Sanjar Mirza. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanjar Mirza, Kırgızstandagı eng algachkı dini media Marva telekanalın jetektep kelesiz. Özüңүздүн Facebook баракчаңызга бир нече тыныгуудан кийин Marva телеканалы өз ишин кайра жандантты деп кабарладыңыз. Эмне себептен үзгүлтүккө учурап Marva телеканалы эфирге чыкпай келди эле? Биздин телеканалдагы ошол оорудан кийин башка мекемелер сыяктуу эле ошо финансылык тараптан бир аз проблемалар болуп, ошондуктан бир жарым жылдай токтоп калдык. Түзөтүшкө чыкпай калдык телеканал аркылуу. Бирок интернетке чыгып турдук. Ошол эле убакта берүүлөрүбүз РТВ телеканалы аркылуу чыгып турду. Бир жагынан болсо дагы Алла Таалам бизге экинчи жагын ачып, элге кызматыбызды ушул жактардан жеткизип турдук. Үзгүлтүккө учурап аттыр, социалдык тармактарда активдүүлүгүңүздү көрсөтүп турусуздар. Бундан 20 жыл мурун азыркы Marva телеканалы телестудия эле күн сайын 2 сааттык берүүлөр аркылуу Манас жаңырыгы телеканалы аркылуу чыгып келгенсиздер. 2017 жылдан тарта 24 сааттык программалары менен көз карандысыз телеканалга айланып, устаздардын сабактарын, тарбиялык маанидеги видеоролик, кинолорду, үй бүлөлүк баалуулуктарды сактоо, аны жайылтуу максатындагы программаларды, Курани Каримдеги илимий ачылыштарды элдин назарына сунуштап келгенсиздер. Бүгүнкү күндө эфирдик контентке кандай эфирлердин үстүндө иштеп жатасыздар? Кудайдын колдоосу менен ушул быйылкы орозого өзгөчө даярдыктар жүрүп жатат. Биздин эң негизги басым кылган нерселерибиздин бири бул бүгүнкү күндө биздин келечегибиз болгон жаш балдардын тарбиясы, аң сезими, билими, илими өтө коркунучта турат. Ошондуктан эң биринчи ушул багыттан баштадык. Атайын жаш балдар үчүн тарбиялык багыттагы мультфильмдерди которуп баштадык. Которгондо кыргыз тилине которуп. Кыргыз тилине которуп, ооба. Өзгөчө жаш балдарга көңүл бурганыбыздын себеби биздин Кыргызстанда өзгөчө жаш балдар үчүн тарбиялык багыттагы мындай берүүлөр, мультиктер жок экен. Өзгөчө ушул нерсеге көңүл бурдук. Экинчи нерсе, Кудай буюрса, ушул орозондон баштап дагы Кыргызстаныбыз үчүн биздин келечек муунга өтө коркунучтуу болгон көйгөйлөрдү алдын алуу максатында ушундай эфирлерди уюштурайлы деп турабыз. Мисалы үчүн жөнөкөй кылып айтканыбызда кебегелерди токтоп кетейлик. Мектептердеги мугалимдерге болгон сый урматтын кеткендиги, билим багытындагы, тарбия багытындагы, ошондой эле үй бүлөлөрдүн ажырашуусу бүгүнкү күндө өтө көп. Бул дагы биздин келечегибизге өтө коркунучтуу. Экинчиси, Кыргызстандагы үй бүлөнүн же болбосо Кыргызстандын элинин көбөйүшүнө коркунуч келтирген бул аборт боюнан алдыруу. Ушул дагы өлүм көп болгон нерселердин бири машиналардын жолдогу кырсыктардын көбөйүшүнүн себебинде бул дагы эгерде карап көрсөк согуштан да катуу болуп биздин келечегибизге коркунучтуу нерселер бар экен да. Ушул нерселерди алдын алуу багытында адамдарга агартуу багытында адамдарга түшүндүрүү иштерине ушул Marva телеканалы аркылуу мугалимдер, агайлар, эжекелер, устаздар аркылуу элибизге ушул нерселерди сунуштайбыз деп даярданып турган кезибиз. Бул Marva телеканалы иштей баштагандан бери мен дагы мындай көз жүгүрттүм. Өзгөчө сиздер берип атасыздар берүүлөрүңүздөрдөн, IT тармагына басым кылып атыпсыздар, жана финансылык сабаттуулук боюнча дагы сабактар болуп атат, эфирлер тартылып атат. Бул кандай максатта тартылып атат бул? Бул эфирлер дагы ушул замандын талабына жараша бүгүнкү күндө IT тармагына болгон кызыгуу өтө көп. Ошол эле убакта финанс тармагында дагы адамдардын ичинде карапайым элдин арасында көптөгөн мүшкүлдөр бар. Көпчүлүгү көрүп атабыз, мына соттолуп алданып калгандар, үй алам деп же болбосо бизнеске киремин деп алданып көптөгөн адамдар ушундай кыйынчылыкка учурап турат. Ошондуктан биз ошол иштер, ошол жаман нерселер адамдарга болгон проблемалар
кайрадан кайталанбасын деп замандын талабына жараша ошол багытта дагы иш жүргүзүп жатабыз. Сиз айтып белгилеп өткөндөй ошол агайлар, ошол айтармагындагы жигиттер келип биздин көрүүчүлөргө, огармандарга маалыматтарды берип, канткенде биз ошондой алдагандардын жебесине түшүп калбайбыз. Ошол багытта кеңештерин берип жатышат. Жакшы, элдин диний сабаттуулугун арттырууда медианын орду чоң экени талашсыз. Алардын сап башында Марва телеканалы туруп келет. Азыркы учурдагы диний катмардын абалына, диний ишмердүүлүктүн жүрүшүнө кандай баа бересиз? Биз көбүнчө бир нерсеге баа бергенибизде ошол нерсенин экинчи тарабын караганыбызда биз баа бере турган нерсенин канчалык даражалуу экендиги ачык айкын билинет да. Биздеги үй бүлөнүн бузулушундагы же болбосо жаштар үйлөнбөгөндүгү, бузукулуктун көп болгондугу, коррупциянын көп болгондугу, өлүмдүн, атыш, согуштардын, ушундай жаман нерселердин көп болгондугунун эң чоң бир себеби бул биздин жаштарыбыз өзгөчө ушул медиа тармагынан, интернеттен, телеканалдардан, сериалдардан биздин маданиятыбызга, биздин үрп-адатыбызга, биздин динибизге туура келбеген маалыматтарды алышып, ошонун негизинде биздин жаштарыбызда, биздин мамлекетибизде ушундай зыяндар келип жатат да. Ушул жерден биз байкасак болот, биздин ордубуз канчалык даражада. Үй бүлөлөрдүн бузулгандыгына, интернеттин, телеканалдын, сериалдардын салымы кандай чоң болсо бузганга, биздин дагы салымыбыз оңдогонго ошондой чоң. Ошондуктан биз эгерде салыштырып айта турган болсок, биздин диний багыт менен же болбосо агартуу багытындагы берүүлөрдүн же болбосо телеканалдардын ушул багыты менен бизге сырттан, батыштан келип жаткан маалыматтардын, медиалардын ишмердүүлүгүн экөөнүн салыштырып көргөн болсок, албетте биз өтө алысызбыз. Биздин диний тармак биз өзүбүз чөйрөбүздө карасак өтө катуу иштеп, ушундай элдин баардыгы ушундай жакшы болуп жатат деп ойлойбуз, бирок чындыгында андай. Эң эле жөнөкөй нерсени айтайын сизге. Соц тармактарда, интернетке чыгардыңыз, инстаграмда, фейсбукта чыксак, мындай кайсы бир жакшы маалыматты чыгарган болсок, устаздардыкы болсун, же болбосо диний жактан эмес, маданий жактан деле кандай жада калса, мындай эң жөнөкөй адамдарга керек болгон жакшы маалымат болгон болсо, ошол багытта биздин иштешибиз өтө алсыз. Ошол эле убакта эгерде жаман нерсе чыккан болгон болсо, анын астында комментарий жазгандар өтө көп. Түнкү саат 2-де 3-де туруп жазат жанагыларчы. Атайын жаман комментарий жазышсын, саат 2-де туруп жазат. Ошол жаман нерсени чыгарыш үчүн түнкү түгүнү, түнүдө кебирлердин атайын ачып карап көрөм да мен. Ушул жаман нерсе жазып жаткан адам кандай иштеп жатат деп карасам, ар бир саатта жазган да. А биздигин санчтап көрсөк, алардын жанында эч кандай 2%, 1% эле. Ошондуктан айтарым, ушул агартуу багытында иштеп жаткандар бир эле диний багытта эмес, адамдардын андан башка билим берүү ушул багытта иштегендердин баардыгына эле айтарым, биз эгерде келечегибизди ойлосок, эртеңки күндү ойлосок, эртеге биз караңгыда жол таппай калышты каалабасак, өзүбүздүн бала чакабыз, келечегибиз жолдо адашып, бүгүнкү күндөгү батыштын өлкөлөрүнө окшоп эмне кылышын билбей калышын каалабасак, бүгүндөн баштап биз аракетибизди кылышыбыз керек. Ошолордун эң биринчисинде биз айткан, азыркы биз айткан телеканалда берүүлөрүбүз, агартуу иштерибиз, агайлар, устаздар, мугалимдер, тарбиячылар, эжекелер кандай акылдуу адамдар болбосун, элибизге, жерибизге, ушул биздин жаш муунга өзгөчө эртең адашып калбай турган даражада маалыматты берип калышыбыз керек. Себеби биз башында айтып өткөндөй, аларга өтө көп маалымат келип жатат. Эгерде ошолорго туруштук биле турган маалыматты берип калбасак, эртеге биздин келечегибиз коркунучта. Келечекти сиз кандай элестетесиз? Өзүңүздүн мезгилинде аткарылган иш чараларыңыз аркылуу кыргыз үмүтүнө эмнелерди калтыргыңыз келет? Келечекте биздин келечек муунга нурлуу жол таштап кетишти каалайм. Кайсы күндө болсо дагы ошол биздин келечек өзүнүн жолун табыла турган деңгээлде ошол келечек муунун жолун нурдандырып,
şamçıqtardı koyup ketsek. Oşol bizdin gelecek gelegende adaşbastan, çukur çakırga tüşpüstün, oŋu solo ketpesten, oşol nurdalıp turgan, çıraktar janıp turgan tez yolda ketişse deyim, ümitimiz bar. Rahmat, aytılgan tilekter orundalsın, telekanal biyiktikterdi bagındırsın, akıkattın jarçısı olup jürüberiňizler. Allah Taala sizge dagana razı bolgon bolsun. Allah Taala barybyzdy aldygyňyzga aýygan jakşy niyetlerge jetkizgen bolsun. Şul telekanalybyzdan işini Allah Taala berekeli kılıp, elibizge, jerimizge paydalı bolsun. Amin.